Жақсыларбы, жақсы тұрасыздарбы. Мен айтайын дегенім ушу, мен денсаулығыма байланыштуу ушу максаттын келип массаж алып жүрөм. Мына 8 күн болду. Биринчи күнү келгенде ушу таякка таянып белимдеги кыржам козголуп ушундай кыйналып келгем. Аябайт мына жаным өзүмө көрдүк, ушунчалык кыйналып келгем. Мына лечение алганыма, массаж алганыма мына 8 күн болду. Кудайга шүгүр. Кенен жолум базып, кыйналбай ушундай сүйүнүчүм ашып ташып атат. Кудайга шүгүр. Ушу максатын ушундай ушул жерде катышып элине жардам берип атканына Алла ыраазы болсун. Мен ыраазымын. Денсаулыгымды чыңдап алып, ушул жерде максаттан массаж алып, аябай сонун болду. Денсаулыгымда чыңдалды. Өзүмдү аябай жакшы энергия алып сүйүнүп отурам. Аллага шүгүр. Саламатсыңарбы? Ушул максаттын офисине келип, мен денсаулыгымды оңдоп, тим эле адышка болуп, давлениям көтөрүлүп, тим эле бир акыбалда келгем, буттарым ооруп, белдерим ооруп, Кудайга шүгүр, ушулардын ушу жардамы менен денсаулыгым оңолуп, абдан сонун болуп, тим эле жакшы болуп калдым. Ушуларга денсаулык, элибиздин, журтубуздун ушу денсаулыгын оңдоп, элдин ыраазычылыгын алып жүрө берсин. Биз ошону каалайбыз. Биздин денсаулыгыбыз оңдолду, эми да бизге окшогон ооругандар дагы келип, баары денсаулыгын оңдоп алсын. Биз ошону каалайбыз. Ассаламу алейкум, Машина Кейч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Кутман күнүңүздөр менен. Бул видеону баштан аякка чейин көрүштү сунуштаймын сиздерге, себеби көпчүлүгүңүздөргө кызыктуу эле болот. Айрыкча ушул дартыңыздардан шыпа табам деген биздин көрүүчүлөрүбүзгө жакшы маалыматтар болот. Биз Ош шаарында турабыз. Чоң көчө, жогоруда чоң көчө тарап Курманжан датка көчөсү, мэриянын артында Ферас деген ошол эс алуу жайынын бир 50 метр жогору карай жакта турабыз. Бул видеодо көрсөтө турган ушул темасынан эле байкасаңыздар, атайын максат акебиз, байкебиз ушул Бишкектен көпчүлүктүн суроолору боюнча Ошко келиптир бир убакытка чейин. Айтмакчы, ал массажный салон могул жерде жайгашкан, ушул мо дүкөнчөнүн аркасында. Сиздерге бат эле кыскача түшүнүктүү негизги маалыматтарды көрсөтө кете берейин. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушул массажный салон ушул жерде жайгашкан. Так, бул жака кире беребиз. Азыр кызуу жүрүүдө. Мынакей. Ассаламу алейкум, Максат байке, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Кудай шүгүр, жүрөбүз, өзүбүз тынчпыз. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы. Куш келипсиз, Ош шаарына демекчибиз. Ошол азыр теманын башында эле айта кеттим сизге дагы өтө көп чалуулар болду. Ушул Ош жергесинен ушул келип жардам бериңиз деп суроолор пайда болду эле. Ошого атайын келипсиз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз башында эле. Анан эми сизди жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө дагы да бир аз түшүндүрүп кетсеңиз, эмне кызматтарды аткарасыз, кандай ушундай элдерге жардам бересиз, ошолорду айта кетсеңиз. Биз бул жерде основно омуртка боюнча иш кылабыз. Белде грыжа бар болсо, протузия бар болсо, ички органдарга жакшы иштей албай аткан нерв тамырлардын баардыгын бошотуп беребиз да. Мисал үчүн жүрөк ооруп келгендер бар, давлениясы көтөрүлүп келгендер бар, мочевой пузырдан кыйналгандар бар. Ошолардын баардыгына ушу омурткадагы нерв тамырдын бошотуу системасы менен жакшы результаттарды көрсөтүп келатабыз. Мага да ушу көптөн бери эле звонок кылышып, Бишкекке кетип калыпсыз, кайра келиңиз деп суранып неме болуп аткандан, Ошко келиңиздер деп суранып аткандан, кайрадан Ошко келдик бир айга. Жакшы. Бир айга келип, элдин суроосу боюнча келип, ушу кызмат кылып берип коелу деп келип калдык. Келип, бул жактан неме кылсак болот. Азыр бул жактагы пациенттерибиз бар эле, диагноздорун койгонду көрсөтүп берейин. Жакшы болот эле ушундай.
иглотерапия банка ошол жак менен специалист да таанышып неме кылып койсоң Жакшы, аябай жакшы. Мынакей көрсөтө бериңиз эми, баштай бериңиз. Бул жердеги диагнозду коюп баштайлы. Бул жигиттен көрдүңөр. Мында карап көргөнүңөрдө бир бутунан бир буту кыска болуп атат. Анткени бул жактын бели да ооруйт. И мочевой пузырга да берип атат. Бая сиз көбүнчө массаж кылуу аркылуу ушундай тоолосуз, Ушул жол менен неме кылабыз да, нерв тамырлардын бошуштугун, мына жерде кысылып калган ички органдар мочевой пузырга табарсыкка кандын өтпөй аткандыгы белгилүү болуп атат. И буттары кээде чымырап, мындай уктап талып калат да. Ошол жактары да бар экен. Осо кээде ачуу келип калат. Зарна болгондо неме болуп калат, анткени өттүн да проблемасы болуп атат да. Ушинтип эле сиз мындай караганда билип коет экенсиз да, кайсыл органдарда кандай мындай оору бар экенин, э? Мынакей болду. Мынакей. Ушу массаж кылып кармап аркылуу ошол диагнозду коет экен. болду билинет да. Мына ушул немесинде кичине эки эле жеринде проблема бар экен да. Калгандары бүттү. Эми бул жакта энергетический капсуладагы ооба. көрөлү. Тербедиңиз папа? Бул жакта мынакей энергетический капсула. Жакшысызбы, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы? Сиз неме аласыз? Ушул мынакей отуруп алып эле бул эжекебиз мынакей энергетический капсулада мындай. Кандай сезимдер пайда болду эже? Жеңил каласың да, дене. Жеңилденип, тердедиңиз, Дене жибип калат. Денеси жибип калды деп атат. Жакшы. Мындай жакшы жакка өзгөрүүлөр бар, Жакшы эже, жакшы болуп кеттиңиз. Суу жегендер, жакшы да суу жегендер. Суук тийгендерге аябай жакшы деп атат бул эже. Өзүңүз канча жашка чыктыңыз эже? 76. О, жакшы. Аябай жакшы эже. Дагы көп жашаңыз, чын ден соолук берсин сизге. Бул жакта дагы бул жакта да мынакей жигит эле турат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Жакшысызбы? Кандай сезимдер болуп атат? Сезим ушу денебиз жумшап калат экен. Парга түшкөндөй. Парга түшкөндө, аябай тердепсиз, Жумшак, жеңил болуп калат. Жеңилденип, жакшы. Мынакей. Сиз дагы туруп алырбы, замоксуз. Жакшы. Кийинип барчылык турган. Мына ушундай энергетик бул капсуланын кыскача айтып коюңуз, эмне пайдасы бар? Bundan kan тамырдын içindeki тропторду, давление барларды, баягындай мышцада катып калган мышцаларды бошотуп берет. И сөөктө сууктарды чыгарып берет. Ошонун баардыгын камтылтып чыгарып бергенден кийин адам жеңилденип калат да. Жеңилденип, ушул процесси өзү биринчи жаңы келген баягы ушул суук тийип, ушул буту какшап, колу какшагандардын ушул канча процедура жүргүзүлөт? Ошонун баардыгына биригип 7 процедура жүргүзүлөт. Анан эң акыркы күнү 8-күнү хиджама кылабыз, анда аппаратка салбайбыз. Жакшы. Эми ушул хиджама жөнүндө дагы айтып коюңуз. Эми ушуларда жаңылык болуп тур. Мен мурда тартканда жок эле, бирок азыр мен өзүм мынандай жандуу кылып тартканда ушундай жардамдарды аткарып калыпсыз, Ошого хиджаманы, иглотерапияны полный кошконубузду бул жерде Кумарали деген байкебиз бар. Ошол байке иглотерапевт, ошону кошуп экөөбүз совместно иштеп атабыз. Биргеликте неме кылсак, ийгиликтерге жаратса экен деп туруп, ошону кошуп неме алганбыз. Азыр Кумар байке менен да сүйлөшүп, неме алсаңыздар болот. Бул жакта көрүп коелу, хиджаманы кантип аткарат? Ассаламу алейкум, кандайсыз? Пациент келсине, көрөсүңөр же кандай? Жок, жөн деле айтып кое бериңиз эми азыр пациентиңиз келсе келип калды дегендей. Кантип эмнени аткарасыздар? Ошол жөнүндө айта кетсеңиз эле болот. Биздики основном вот иглотерапия хиджама. Илгери алтын ийне деп таркалган элегечи. Алтын ийне, күмүш ийне деп ошол алтын ийне деген бир мааниси
ошол пайдасы алтындан да кымбат да эми. Ошол себептен болот. Иглотерапиянын негизги пайдаларынан бири бул нерв системасын калыбына келтирет. Өзүңүздөр билгендей 99% оору нервтен да. Нервтен болот. Нерв системасындагы бир проблемалар ошол нерв системасынын туура эмес иштегендиги, стресс, ушул чарчагандык, нагрузкалар ар кандай, экология болуп атат, туура эмес питание, ошонун баардыгы биринчи кезекте центральный нервный система, ургурук системасынын иштөөсүн бузат да, акырын ошондой бир проблемаларды, патологиялар жаратат. Биз ушул жөнөкөй эле ине сайын негизинде ошол ооруларды дарылайбыз. Баш оору, уйкусуздук, нервтенүү, гыжырлануу, депрессия деп азыр депрессия ушунчалык көчөп кетти. Азыркы заман. Плюс даже апатияга чейин түшүп калып атышат адамдар. Аялдарда көп байкалат, эркек киши көбүнчө өзүн мындай билдирбей жүрө берет экен. Ал кишилерден көп байкап атабыз. Ушундай бир депрессияга түшүп калган учурлар көп болот. Себептерин иликтеп келсек, жөнөкөй эле мына остеохондроз. Остеохондростон симптомдору ушунчалык татаал, жөнөкөй эле туз топтолуп калыптыр, эми эмне болуптур деп ойлогонубуз менен ал туз мындай жалпы элдик аталыш. Чындыгында бул токсин, пурин деп коет, ал кристаллообразный, бул кристалл сыяктуу болгон үчүн тузга жакындаштырып туз деп койгон. Ал кадимки надкосница деп сөөктүн бетине жармашат дагы, сөөктүн бетин акырындап жеп баштайт. Анан сөөк омуртка ошол сөөктөгү эң жумшак жер бул муундары барго. Муундар омуртка тутумунда муундардан турат да. Муундардын ортосу кемирчектер. Кемирчек бул жумшак материал да. Ошону жеп салыш оңой да. Биринчи кезекте ошо кемирчектерди жейт да, пуринч. Тишке кариес түшкөн сыяктуу эле, курт түштү деп коесуң го. Ошол эмалин жеп туруп анын ар жагын уже талкалап салган сыяктуу эле. Ошол акырын барып жумшак жерлерин жеп, ал жерде протрузия кылып, жукартып, андан кийин грыжага чейин алып барып коюшат. Конечно, эми башка факторлор да бар, андан сырткары ошол учурда адам кандайдыр бир нагрузка берсе, оор көтөрө койсо, туура эмес кыймылдаса, бул да кошумча бир Жакшы. шарт түзүлөт да. Сизде эми канча жылдык тажрыйба болуп калды? Биз 20 жылдан бери ушул тармакта Анакей. иштеп атабыз. Жакшы. Сиз эми Бишкектегилер жакшы эле билип калды. Биздин да ош жерибизге келип атайын ушундай көпчүлүктөрдүн суроолору боюнча келгениңизге рахмат дейбиз. Ушул кыска убакыттын ичинде дагы биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан ушундай ооруларга душар болуп калса, келип сиздерден ошол шыпа таап кетсе болот, Албетте, келсин баш оорулары, муун оорулары, ошол грыжа, протрузия болобу, уйкусуздук болобу, же энурез деп коебузбу, кичинекей балдарда көп кездешет, билесиздер да, сиңип коет го, ошондой проблемалар болобу, кыжырдануу, бир болбогон себепсиз кыжырдануу, бир санага түшүү, депрессия депчи, жок эле жерден эч бир себепсиз ушундай бир проблемалар болсо, анан плюс буга кошулуп хижама кылабыз. Хижаманы билесиздер, бул биринчи кезекте албетте пайгамбардын сүннөтү, бирок ал сүннөттө пайда өтө чоң. Азыркы медицина багытындагы адистер дагы бул хижаманын пайдасына берген результаттарына, жыйынтыктарына таң калышат да. Көрүнүшү жөнөкөй болгону менен пайдасы өтө жакшы, натыйжалуу. Айрыкча өнөкөт оорулары, өнөкөт дегенде хронический оорулар бар го. Мисалы, простат сыяктуу эркектерде көп кездешет. Же болбосо мына аялдарда деле цистит, ошол сыяктуу ооруларды дарылоодо аябай эффективдүү. Хижама аябай эффективдүү. Андан сырткары жөн эле профилактика үчүн алса дагы иммунитетти бекемдейт. Себеби дегенде хижамада кан алмашат, кан жаңыланат. Кан жаңыланды, кан алмаш деген сөз бул. Клеткалардын жаңыланышы, тканьдардын жаңыланышы, бүтүндөй организмдин жаңыланышы.
Ана мага бир суроо пайда болуп атат. Ар бир адамга өзүнчө сиз мындай канча процедура болот талдайсызбы же баардык адамга эле бирдей эле болобу? Мисалы үчүн 5 күн, 6 күн же ар бир адамга карап туруп сиз өзүңүз диагноз коюп анан кийин ушунча күн ушундай дарыланасыз деп айтасызбы? Сурооңуз өтө туура болду. Башталышында орто эсеп менен стандарт 8 күндүк дарылоо назначение болот. Бирок индивидуально процедуралар улантылышы мүмкүн. Оорунун татаалдыгына анан клиникасы деп коет. Ошо динамикасы, клиникасы, клиническая картина и динамика вот положительный болуп атабы же отрицательный болуп. Бүт баарын учитывать этебиз да. Мындай ооруда талап дегенде кандай ошо дальше лечение кылыш керек болсо албетте кошумча күндөр кошулат да. Кудай бурса ушул көрүүчүлөрүбүз, миңдеген көрүүчүлөрүбүз бар. Келип, ушул кыска убакыттын ичинде болсо дагы келип шыпа таап кетиңиздер. 1 ай болот экенсиздер, бул жакта Ош Чергесинде. Биз дагы келип турабыз, утуру кабар алып дегендей сиздерден ошо элдерге тез маалымат жеткирип туралы деген максатта келип туралы сиздерге. Ишиңиздерге ийгилик каалап кетели. Бул жакта Максат байкебиз дагы мынакей. Бул жигитте кандай болду эле? Айтып кое берсеңиз. Бул жигитте нерв тамырлар кысылган. Нерв тамырлары кысылган. Коркунучтуу грыжа-мырыжалар жок. Нерв тамырлар кысылып, сөөгүктөргө сууктары бар экен. Анакей өзү угулуп атат мына сөөгүктөрдүн кырсылдап. Ушундай ооруга жеңил эле деп атасыз го. Ушуга дагы канча күн келип дарыланыш керек сизге? Минимум. Сөөгүктө суук болгондугу үчүн баардыгы бирге 8 күн келет да. 8 күн, Ооба. Анда ушул 1 ай турат экенсиздер, беймарал ушундай оорулуулар келип туруп дарыланып кетсе болот экен да. Аябай жакшы болот. Ийгиликтери көп болот. Жакшы. Бир эле омуртка эмес, омурткадан да башка органдары дарыланып кете берет. Комплексный лечение болот да. Канча күн болду келгениңизге? 4 күн болду. 4 күн. Кандай болуп келгенсиз? Баса албай келгенсизби же кандай? Ал жакшы. Келгенде кандай келгенсиз келгенде? Зор келгенде. Баса албай келгенсиз? Эми туруп басып коюңуз. Баса албай келген. Православный. Ал мынакей. Бисмилла, кичине жардам берип коюш керек, кана. Бисмилла, кана басыңызчы. Кана. Мына. Мынакей. Алланын өкүмү менен мына бул жерде жигиттер биздин эң ишенген адистерибиздин бири мына Максат. Мына ой молодец. Сонун басып тасбай өзүңүз эле. Өзүм басып басыңыз. Өзүңүз басыңызчы. О. Молодец. Без страховка кылып турабыз, конечно. Ошентсе давай. Аксакал мына өзүм басып. Таягы жок.